Саламатсызбы? Анда эмесе андан ары сабагыбызды улантабыз. Демек биз өткөн сабакта мынакей жүктө автор контакт деген 3 файл түзүп алганбыз. Эми азыр ушулардын ар бирине гипершилтеме жасап, башкача айтканда бул жерден могу сөздү басканда ошол барактар ачыла турган болуп, жана тескерисинче бул барактардан кайра ар бирин басканда кийинки барактар ачыла турган болуп, ар бирине шилтемени жасап чыгышыбыз керек экен. Эми бул жерде шилтеменин дагы айтып коюп турган жери бар. Биз азыр шилтемени ушул папканын ичиндеги эле файлдарга жасайбыз. Демек, мынакей башкача айтканда, ушул папканын ичинде эле жазылат шилтеме. Бирок, биз бул сайтты хостингке жүктөгөндө же болбосо интернеттен көрүш үчүн бул шилтемелерибиз иштебей калат. Анткени ошол бири-бирине ички шилтемелер иштебейт. Ал учурда биз ошол сайттын домен атын жазып, андан кийин барып ар бир баракка жасашыбыз керек. Аны кийин дагы кеңири түшүндүрөм. Азыр болсо биз ошо ичиндеги эле барактарга жазууну карап көрөлү. Шилтемени. Эми кантип жасайбыз? Демек, биринчи индекс деген файлды ачабыз дагы. Шилтеме жасоо да бул жерде абдан эле оңой. Анан мынакей могу биринчисин бөлүп алабыз. Биринчисин бөлүп алып туруп да, ошол сөздү бөлүп алабыз. Негизги дегенди бөлүп алабыз да, буну индекс HTMLга өзүнө эле шилтеме кылабыз. Анткени бардык файлдардан ушу негизги дегенди басканда ушул биринчи баракчабыз ачылышы керек. Мына ушуну бөлүп алгандан кийин бул жакта мынакей гиперссылка деген инструментибиз бар. Инструменттер панелинде. Ушуну басабыз. Бул жерден ссылка деген жерден папканы көрсөтүшүбүз керек. Мына муну карап ачып туруп, анан бул жерден негизги дегенди демек биз индекске коюшубуз керек. Индекс дейбиз дагы. Окей деп коебуз. Жана бул жерден дагы окей. Мынакей биздин ссылкабыз же болбосо шилтемебиз түзүлдү биринчи барагыбызга. Эми экинчисинде ушундай жол менен эле түзсөк болот, же болбосо мындан да оңой жолу бар. Ал үчүн мынакей экинчини бөлүп алабыз дагы. 3 жолун көрсөтөйүн азыр. Биринчиси мынакей көрдүңүздөр, бөлүп алып, анан кийин ссылка дегенди басып, анан теге жактан файлды көрсөттүк. Экинчиси ушундай эле бөлүп алабыз дагы, мына бул жака ссылка деген жерибиз бар. Мынакей линк. Мына ушул линк деген жерден мынакей папка менен ачып жанагындай эле көрсөтсөк болот. Же болбосо жазып эле койсок болот. Ушу жерден эле жүктө, демек жүктөп ал дегенибиз жүктө.html файлына. Болду, энтерди басып койсок, мунубуз дагы ошол файлга жүктөлдү. Бул экинчи түрү. Ал эми үчүнчү түрү жанагындай эле мынакей бөлүп алабыз. Анан ушул линк дегендин бул жеринде саатка окшогон бир инструмент турат. Ушуну кармайбыз дагы. Автор деген мынакей каякта жүрөт автор? Мына автор. Демек ушул файлга алып келип туруп эле кой берип коебуз. Мына кой берип койсок, автор HTMLга жүктөлүп калды. Мына ушул эгерде ички шилтемелер жасасаңыздар, мына ушундай кылып койсок эле болот экен. Мына муну дагы кармайбыз дагы. Контакт дегенге алып барышыбыз керек. Мына контакт кой берип коебуз. Демек контакт. Мына демек биринчи шилтемелерибиз жазадык. Муну сактап туруп текшерип көрөлү. Файл сохранить. Эми предпросмотр. Мына биздин ссылкалар. Эгерде басып көрөт турган болсок, мына жүктөп алга кеттик. Кайра артка жылдырабыз. Авторду дегенди бассак, авторго кеттик. Байланыш дегенди бассак, байланыш деген документке кеттик. Демек, бул шилтемелерибиз иштеп атат. Анан мынакей шилтеменде карасаңыздар, жанагы биз түзгөн стилдер иштеп атат. Жакындатканда бир пунктка чоңоюп атат, жана верданага өзгөрүп атат. Жакындатканда чоңоюп атат, өзгөрүп атат. Чоңоюп атат, өзгөрүп атат. Чоңоюп атат, өзгөрүп атат. Демек, стилдерибиз дагы иштеп атат. Эми андан ары улантабыз. Биз демек биринчи документке шилтемелер түздүк. Эми бул документтерге дагы түзүшүбүз керек экен. Анда бул жерден дагы жанагындай эле бөлүп алып, бул менен эле жүргүзүп коелу. Негизги дегенди демек негизгиге келиш керек индекске. Окей.
экинчи жүктөп ал дегенди жүктө деген файлга, үчүнчү автор дегенди автор деген файлга, жана төртүнчү байланыш дегенде болсо биз контакт деген файлга. Мынакей. Мунубуз да бүттү, сактап коебуз, сохранить. Эми кийинкиге өтөбүз, автор деген. Бул жерден дагы ошондой эле жол менен бөлүп алабыз. Негизги индекске келебиз. Экинчиси жүктөп ал. Жүктөп алды жүктө деген файлга, үчүнчүсү автор. Мында автор деген файлга жана байланыш. Байланышты биз контакт деген файлга. Мынакей, муну да бүттүк, муну да сактайлы. Файл. Сохранить. Эми акыркысы калды. Мындан дагы негизгини индекске жүктөп ал. Жүктө деген файлга, автор, автор деген файлга жана байланыш контакт деген файлга. Мынакей. Муну дагы жазадык. Муну да сактайлы дагы текшерип көрөлү. Сохранить. Эми текшеребиз. Эң индекстен баштайлы. Предпросмотр Chrome. Мына булардын баары ссылка басылгандан кийинки түсүнө келип калды. Мына негизги жүктөп алга кирсек, жүктөп ал ачылды. Кайра негизгини бассак, биринчиге келди. Жүктөп алды бассак, кайра жүктөп ал. Авторду бассак, кайра автор кетти. Байланышты бассак, байланыш деген баракчага келди. Кайра негизги десек, негизге. Демек, биздин шилтеменин баарысы иштеп атат. Эми эгерде биз баштапкы карап көрө турган болсок, мынакей оригиналда. Бул жакта астыңкы сызыгы жок болуп атат, Демек, биз тиги жактан шилтемебизден ошо астыңкы сызыкты дагы алып салышыбыз керек экен. Анын үчүн эмне кылабыз? Анын үчүн киребиз дагы жаңы стиль түзөбүз. Бул стилибиз тегтик стиль. Ошо А тегине түзөбүз. Окей дейбиз дагы. Бул жактан box эмес, блок деген бар. Ушул жерден жок, тип дегенден эле мына decoration деп турат. Underline. Ушул жерден эле known дегенди коюп коебуз. Known дегенди коюп койсок, мындай болуп биздин астындагы сызыктар жоголуп калат экен. Болду, сактайбыз стилди. Файл, сохранить. Демек, биз сиздер менен бул сабакта эмне кылдык? Бул сабакта биз ушул ар бир барагыбызга ссылка жазадык же гипершилтеме жазадык. Менюлардын жардамы менен ошо менюларды иштетүүгө мүмкүнчүлүк алдык. Ушуну менен бул сабагыбызды аягына чыгаралы дагы. Кийинки сабактан жолугушканча сак саламат болуңуз. Ал эми кийинки сабакта биз ар бир баракты өз-өзүнчө карайт экенбиз. Жакшы калыңыз.